Жалал-Абад шаары, Смайл Клаб командасы. Жалал-Абад, Смайл Клаб. Биздин командадагы Нориса арыктап калды. Нориса арыктаса, бизге майрам. Кеттик анда. Ош, ассалому алейкум! Э, жигиттер, э, даңгел болгула, э. Ооба. Э, дадил болгула, э. Э, энең менен ойногула, э. Неме, брат, энергия менен. А, энергия. Ооба, мына э, жигиттер, бүгүн жарым финал. Финалга өтүш үчүн эч кайсы команда кылбаган нерсени кылайлы. Ооба. Э, анда Нуриса менен Эрсек өбүшсүн. Э, токтосоң. Эч ким кылбаган нерсе деп атам дейм. Э, жигиттер, бүгүн мына Артви компаниясы Үсөн экенин атынан эң мыкты тамашага 100 доллар приз. Эй, коюңчу, Ооба. чын элеби? Ооба. Э, анда менен ошол менен эле өбүшөйүнчү, келгиле, давай. Э, жигиттер, финалга өтүп 5000 доллар утуп алсак, жаманбы? Жакшы да. Жакшы да. Э, токто, токто, ким айтты 5000 доллар деп? Кадыр ака айткан, финалда утсаңар, 5000 доллар деген. Силер уга элексиңерби? Жок. Муну уксаңар эмне деген? Бетиңерге айтайын, 5000 долларлык оюн жок. Каяктан 5000 доллар деп койдум мен силерди көп туруп. Финалда резко 3000 долларга түшөт ошол беш. Э, бизге 3000 доллар деле боло берет. 3000 доллар. Э, жигиттер, элестетсеңер, Э. мына калыстар тобунун жылдызы өзүнө окшоп калса, а? Э, например. Оюндун акырында Эмнис агам туруп, мен жылдызымы Смайл Клабка бердим десе, мен барып жылдызды алып келип, сахнага келип, ушундай жылдызды карасам, курсагы болсо. Мейли, жигиттер, Элдияр ага жылдызымды Смайл Клабка берем десе, мен барып алып келсем, келип сахнадан карасам жылдызды. Жылдыз капкара болсо. Э, ал эчтеке эмес. Икром бар го. Икромда калыстарда отуруп калса да, мен жылдызымы Смайл Клаб командасына бердим десе, мен барып жылдызды алып бияка келип, сахнага келип жылдызды карасам, жылдыз жүн болсо, а? Э, жигиттер, кечээ мен түш көрдүм. Анан? Түшүмдө Элдияр ага аппак халат, анан домашний тапочки аппак, колунда кофе, Ричмонд сигарет, Артвиндин жаңы домунда кухняга карап кирип кетти. Анан? Кухнянын эшигин ачты эле, бирөө тамак кылып атыптыр. Ким? Эми түш да, карасам, Нуриса тамак кылды. Биздин Нурисабы? Ооба. Анан? Элдияр агам кофени койду, сигарет кармап турсам, Нурисанын аркасынан барып кучактап алды. Анан? Анан Нуриса: «Жаным, эмне тамак кылтасың?» — дейт. Э, түш да. Ооба. Ар нерсе керек. Нуриса бурулуп: «Элдияр, жаным, сен жакшы көргөн тамак», — дейт. Элдияр эке мындай карап: «Дагы аталабы?» — дейт. Анан? Анан экөө, анан Элдияр агам: «Жаным, кеттикпи?» — дейт. Анан? Мен: «Каяка?» — дедим. Нуриса: «Каяка?» — дебеди. Булар билет экен. Ушинтип аркага экөө кучакташып, карасам, спальняга кирип кетти. Жетелешкен дагы жок. Жетелешкен дагы жок, ушул бойдон кирип кетти. Анан? Анан спальняга кирди дагы, эшикти так этип жаап алды. Анан карасам, эшикте тешиги бар экен. Сүйүндүм дагы, барып тешикти ушундай. Мен да карайынчы, мен да карайынчы. Э, жөндөзчү, мен түшүмбү? Биринчи өзүм көрөм. Анан мен көрөм, а? Тешикти ушундай карасам, Кадыр ака. Э, эмне тура, сен түштү буза турган. Э, бузат э. Э, жигиттер, мен дагы түш көрдүм, э. Үйдө жатсам, сыртка чыккым келди. Анан? Ак үйгө барып, ишим бүтүрүп, үйгө кирип, төшөккө жатсам, ысык. Анан? Анан көрсө, төшөк эле жайлап койдум. Түшкө ишенбегиле. Э, жигиттер, ал эчтеке эмес. Кечээ мен дагы түш көрдүм. Эрсеге түшүмө кирди. Эрнисеге түшүмө кирди? Ооба. Сиздин түшүңүзгө эрнисеге батпайт. Балдар, кечээ мен да түш көрдүм да. Сизби? Айтып берейинби? Түш көргөнүңүз жакшы го, бирок бизге мешать этпей туруңуз, биз ойноп атабыз. Жигиттер, азыр бат баттан оюнду баштайлы, болбосо Эрнискен дың деген звугу чыгат азыр. Кандайча? Уксаңарбы? Ошого мен ойлоп атам, кийинкисине бир 8-9 мүнөттө бир мындай дың деген бир музыка коесуңбу бул жактан. Анда эмесе, Смайл Клаб командасы Эрнис акамдын дың деген музыкасы менен баштады. Кутман кеч, достор! Биздин алгачкы эле кызыбыз өзгөчө, Нуриса кызыбыз массажда. Чоң жигит. Ой. Сиз ушинтип массаж кыласызбы? Жок, телефон түшүп калды, таппай атам, турчу. Жалгыз гүл бар, бар, бар арасында, гүлүмдүн жалгыз бир, бир, бир тереңинде. Улантабыз, достор! Кулагы укпаган солдат согушта. Жигиттер, мен укпай атам мен. Атып атат, жат. Мен укпай атам. Эмне жатып алдыңар? Жат, атып атат, жат. А? Жат, атып атат. Атпай тур сен дагы, кулагым укпай аткандай. Туп тур. Эмне дейсиң? Эмне жатып алдыңар? Жат, атып атат дейм, жат. Каяка? Жатайынбы? А, жатайынбы? Жаттым. Жигиттер, тынч болгула. Тынч бол. Эмне турасың, атпайсың, эмне турасың? Ат деп тез тез. Көрөбүз, достор, кыргызыбызда жакшы сөз бар, өзгөчө Кыз Кумайда болгон окуя. Жалгыз бар, бар, бар арасында, гүлүмдүн жалгыз бир, бир. Улантабыз, достор, өзгөчө биздин кыргызыбыздын оюну көк бөрү, өзгөчө көк бөрүдө болгон окуя. Ушунча жыл улакка бардым, бирок мындай улак көрө элек. Көтөр. Мен сени сыйлайм, өзүң көтөрө бер. Жок, брат. Сорун сеники, көтөр. Мен азыр муну көтөрсөм, атым грыжа болуп калат. Мен өзүм грыжа болуп калгыдай муңа муну тартам азыр. Жигит, ана буну экөлөйбүз. Эмне, экөөбүз көтөрөбүзбү? Жок, бул жака өтсөң да. Буну экөлөп көтөрбөйбүз. Экөлөп тоголотобуз буну. Тоголот, тоголот, тоголот. Жигиттер, Артвиндин 100 доллары биздики, куттуктасаңар болот. Эмнеге? Сахнанын артында өчүп салдым дейм. Агашей. Эми Үсөн ага кыздарды сыйлайт да, урматтайт да. Эми айткылачы, кайсы командада кыз бар? Эч кайсы командада кыз жок. Вот, мага берет, мени урматтайт. Эми Үсөнкө кыздарды урматтайбы, урматтабайбы, оюндан кийин көрөбүз, э? Сиздер менен болгон Жалал Абад Смайлка, барыңыздарды сүйөбүз. Джалабад, это мой город, Джалабад, любовью этот город. Этот город Джалабад всем жителям рад.